Салам, достор! Мен азыр без вложения акчасы чыга турган Get Like деген иш боюнча көрсөтүп бермекчимин. Ал үчүн мен бул ссылкага киребиз. Ссылканы кирип туруп эле, мен уже регистрация болгом, ошондуктан дароо эле кирип кетип атат да. Ал сиздерге болсо логин жана регистрация деген жазуу чыгат. Регистрацияны басып туруп, email, почта жазасыздар, анан эки жолу пароль коюп туруп эле кирип кетесиздер. Киргенден кийин эле ушундай болуп чыгат да, ушундай жазуу чыгат, терезе чыгат. Ушул жерден биз менюга киребиз. Мына, үч сызыкты басып туруп менюга киребиз дагы, биржа заданий деп турат, ушуну басабыз. Ушуну басканда Инстаграм анан ВКонтакте деп чыгат. Биз Инстаграм дегенди басабыз. Инстаграм дегенди басып туруп, бул жерге меники уже Инстаграм привязка болду. Ал эми сиздер привязка кылыш үчүн ушул жерге дароо эле Инстаграм аккаунтту сурайт, логин сурайт. Логинди кайдан алабыз? Биз Инстаграмга кирип туруп, мисалы үчүн мына, Инстаграмга кирейин. Инстаграм логиниңиздерди бул жака жазышыңыздар керек. Логинди билбегендер да бар, ошон үчүн көрсөтүп коеюн. Мына жерде, мына чекеде сүрөт турат, ушуну басып туруп, бассаңыздар эле, мына жерде сиздердин логиниңиздер мына болот. Ушуну биз бул жерге жазабыз. Собачка деп туруп логинди жазабыз дагы, анан лайк кой дейт бир сүрөткө. Ошол лайкты коюп туруп, кайра назад басканда проверить деп чыгат. Ошо проверитьти басканда эле привязка болот да Инстаграмыңарчы. Андан соң ушундай заданиялар чыга баштайт. Мисалы, мына, 14, 14 дегендер мынтип басып басып коебуз, проверка, проверка кылыпчы. Анан эгер мына бош болсо, уже мына остановлено дегендер уже калбай калды да, булар башка адамдар аткарып койду. Ал эми бош болсо, мына, выполнить деп чыгат, ушу басабыз. Выполнить дегенди басып туруп, мына, подписаться, назад. Уже меники неме болуп калды. Проверить деген басканда эле уже акчаңыздар чыга берет бул жака. Басып. Ушул жерден проверить дегенди басканда эле выполнено и проверено деп чыгат дагы, акчаңар түшө берет да. Мен уже баятан бери кечке лайк и подписаться боло берип, уже Инстаграм блокко түшүп калды. Бир саатта эптүү подписаться болуп койдум да, ченеминен ашып кеттим окшойт. Анан ал жерде акча чыгараарда болсо, мына, 81 рубль деп турбайбы, ушуну басасыздар дагы, ушул жерден эле мына, вывод дегенди басабыз да. Мисалы, мен баягы вывод дегенди басасыздар, ооба, 2 күндүн ичинде түшөт деп турат, бирок 4-5 саатта эле түшүп калат экен. Мынакей, мага чыккан акча 69 рубль. Вывод кылдым эле Кивиге. Кивиге вывод кылам десеңиздер, мындай Кивини тандап туруп эле, ушул жерде, эмне жерде канча сом которосуздар, ошону жазасыздар дагы, отправить заявку кылып коесуздар, акчасы чыгат. Иштеңиздер. Жана ошондой эле ВКонтакте аркылуу да иштесе болот. ВКонтакте дегенди басып, ушул жерден биз привязка кылып алып, задание аткарып иштесек болот. 1 сом салбастан эле ушундай акча чыгарып, задание аткарып иштеңиздер. Эгерде видео жакса, мага жакты белгисин коюп, каналыма подписаться кнопкасын басууну унутпаңыздар.